Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Таластан көк ат сатууга чыгып атат, туугандар. Таластын аты беш бешке чабылып жүргөн, беш беште жекеме жекеге Оң жагынан, сол жагынан келип коеюн, көк Байман. сатууга чыкты ат Таласта. Жашына келе турган болсок, жашы 2 жаш, 2 асый, туугандар, 2 асый, 5 жаш. Аттын дододо дагы өзүнүн аттарга катуу кирген өнөрлөрү бар экен, туугандар. Беш бешке Оң жакшы жактан, сол чабылып жүргөн, жактан бир эки жолу жекеме урдуруп жеке урдуруп кой. жакшы чыгат экен. Кимге ушундай Таластын күлүгү, туугандар, жакшы ат издегендер болсо, ээсинин номерин экранга жазып койдук. Толук маалыматты ээсинин бергенин, туугандар, силерге жеткирип атам. Аттын ден соолугуна келе турган болсок, ден соолугу таза экен, жеп ичкендери, буту колу баары жайында дейт, достор. Тарбиясы келген. Ушул аттын, туугандар, боюнун бийиктиги ушу 1,60тын айланасы, плюс минусу бар, туугандар. Андыктан ат жаккан болсо, мына буттарынан бери тартып көрсөттүк. Баасына келе турган болсок, баасы 230 000 сомго коюлуп атат, 272 700 долларга бааланды, достор. Мына номер экранга жазылды. Аттын турушу ушул, достор. Таластын күлүгү. Баалап, эгерде жакын болсо, номерге чалыңыздар.